Ключ, ключ, дайте ключ. Бул ключ, бул белек. Өзүн өзүн өнүктүрүп, марафонго катышкандар үчүн белек беребиз. Бир эмес, үч автоунаа. Бул марафонго мен да катышкым келет, мен да белекке ээ болгум келип жатат. Анда шарттарын Максат Мухтаров айтып берсин. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз, агай? Жакшы. Менин келинчегим сыяктуу көп эле катталуучулар кызыгып атат, бул автоунааны кантип утуп алсак болот деп. Автоунаа жөнөкөй эле. 1000 сом бересиз дагы, марафонго катышасыз, өзүңүздү төрт тармакта өнүктүрөсүз: жеке өнүгүү, үй бүлөлүк бакыт, бизнес, ошол убакта коомдук ордун. Ошого катышып, өзүн өнүктүргөндөргө биз ушул белекти бергибиз келип атат. Демек, оңой эле, өзүңүздөр үчүн эң сонун билим аласыздар. Балким, ушул үч автоунаанын бирөөсү сиздики болуп калышы мүмкүн. Бул автоунаалардын бирисин утуп алып, марафонго катышып, билим алууну кааласаңыз, бул ссылка аркылуу кирип, бизге кайрылыңыз.